Ассалому алейкум, ардактуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, кой сүйүүчүлөр, амансыздарбы, сак саламатсыздарбы? Бүгүн биз сиздерге сатыла турган жаш, өтө келишкен красавица ургач козуларды көрсөтүп беребиз. Сиздер дагы козуларды көрдүңүздөр, сындуу, бүт баары линиялары менен: волчок, айсберг, грузин 80, шарпей, гулливер. Дагы кайсы линиялар бар болчу? В основном ошолор, граф, линия граф. Ботя, ушастик. Ботя, ушастик. Мына ушул линиядагы ярочкалар экен. Мындайча айтканда, быйылкы ургач козулар. Бойлору 77ден 85ке чейин. Эң жаш чоңу канча, эң жаш кичинекейи канча айга салганда, примерно чагалап? Эң кичинекейи 5 ай, эң асты 10 ай, бирөө эле ал шарпей. Болду, ошол 85пи? Болду. Көбүнчө бир 7-8 айдын төгөрөгүндө окшойт. Мисалы, мынау козу жаш козу, мына чекедеги кулагы сонун. Мисалы, мынауну көрдүңүздөрбү, кулак баштары, ушул ботян линиясы экен. Могу светлаячы, байке, мына кулак аппак. Мелбургдун кызы ал. А, Мелбургдун прямой кызыбы? 80. Мелбург Блондиндин баласы. Блондин эле 80дики, бирок өзүнчө, мисалы, 80ден көбүнчө өзүнчө бөлүнүп чыккан бул Мелбург болду. Мелбургтан Танкер өзүнчө бөлүндү, андан Франкел өзүнчө бөлүнүп кетти дегендейчи. Мелбургдагы Блондиндин эң кыйын балдарынын бири буюрса. Ошо Мелбургдун прямой кызы экен. Шарпейден бирөө эле экен да анда, байке? Көпчүлүгү кайсыдан? Грузинден деле аз окшойт, э? 80 менен грузиндики көбү. А, 80 менен грузин экен көбү. Күн мондай бүркөө бир аз. Жанынан келсеңиздер, эми могу кулак баштары, могу экстерьерлери, куйруктары, бүт баары келишкен моундай ургаачы козулар. Жалпы 14 баш. Баасын дүңүнөн 2,5 миң доллардан сурап атат. Кимде ким жакшы козуларды алып, дальше жакшы козуларды кылып кетем дегендер болсо, анда мыналарды көрүңүздөр. Кулактары канча чыгат орточо? 20дан 21,5га чейин. 20дан 21,5га чейин экен мына. Булар болсо Кара Балтанын күн батыш тарабындагы Панфилов районунун центринде. Ушулар ушул жерде турат. 14 баш 2,5 миң доллардан. Буюрса, келип көрө бересиздер. Мынау грузин окшойт, кара эмеси бар. Грузиндики могу волчок, могу светлый. Могу волчок экен. Эгизинин түгөйү волчок. Эгизинин түгөйү мына волчок. Анын ары жагында грузин. Мына коңкону көрдүңүздөр. Кызыбы же внучкасыбы? Внучкасы ал. Граф өтө кетпеди биринчи. Астыдагы мынау, ары бурулганбы, ары кирип кетти, мынау. Мына могу моунусу граф, аты кирип кеткен, гүл бердик ал. Мынау графпы, мына? Мына көрдүңүздөр. Кыскасы, бүт бар линиялары менен. Кыскасы, мындай жакшы короо кылам десеңиздер, азыртадан алып, жакшы коз кочкор алып, буюрса, мындай элита короого багыттала турган мына козулар 2,5 миң доллардан сурап атат. Ушуларды колдон качырбаңыздар. Чынын айтканда, линия десеңиздер линия, экстерьер десеңиздер экстерьер, бүт баары бар экен, бүт тастыкталган. Келсеңиздер, ар бир козунун сурасы айтып бере бересиз линиясын. Кайсы өзүнчө тартылган видеосу бар. Ар бири өзүнчө тартылган видеосу бар экен. Whatsappтан жазыңыздар, кайсы козуну сурасаңыздар, мына ошол силерге көрсөтүп берет. Только дүң сатылат да, байке? Тандамайга алты баштан өйдө, келишимдүү түрдө. Тандамайга алты баштан өйдө, келишимдүү түрдө экен, байкелер. Кыскасы, козулар мыкты. Ары бери аралап басканда дагы өзүңүздөр көрөсүздөр. Мынау шарпей, мына эң чоң ушул экен. Мынау грузинби, байке? Мынау, мына ушул грузин, грузин экен.